Ассалам алейкум, урматтуу мекендештер! Ушул адам Жумгалдан болот экен. Паспортун жоготуп, Москвада кыйын абалга туш болуптур. Документине жана кеткенине акчалай жардам керек. Ушул номерге байланышыңыздар. Зиядат деп ушул видео Facebook сайтына жарык көрдү. Бул видеодо кыргызстандык байкени көрүүгө болот. Бул байкенин аты жөнү, видеого таянсак, Көлбаев Акжол, Нарындан болот экен. Саламатсыздарбы, урматтуу биздин каналдын катталуучулары! Сиздер менен мен, Илимбек Исраилов. Күндө ушул жакта жүрөт экен, Шоссе Энтузиастов метродо. Күндө келем дейт, ушул жака келип жардам кылып койсок болот экен. Кайдыгер карабайлы, нарындык бир тууганыбызга. Уруп сабап эметип кетиптир байкуштар, ооздору жарылып. Урматтуу Москвадагы эмгектенип жаткан кыргызстандык мекендештер, биз, кыргыздар, ар дайыма бири бирибизди колдоп келгенбиз, дагы да колдойбуз. Азыркы учурда да, мурда да ар кыл уюм, коомдор ар кандай ниетте, ар кандай кыргызга пайдалуу иш аракеттерди жасап келишет. Урматтуу кыргызстандыктар, урматтуу Москвада эмгектенип жаткан кыргызстандык мекендештер, бул байкебизге, өзүңүздөр көрүп тургандай, чындыгында жардам керек экен. Көп түкүрсө көл болот дегендей, Россиядагы атайын ыйгарымдуу өкүлдөр, диаспора өкүлдөрү, аксакалдар кеңеши, аймактык уюм, коомдор, Бишкек, Москва каттаган патриот таксисттер, сиздер барсыздар, биз билебиз. Деги эле кыргызстандыктар, ушул тууганыбызды бул абалдан чыгарып, мекенибизге салып жибергени, албетте, эгер өзү ыраазы, өзү кааласа же мындай абалдан чыгууга жардам берип, документ тарабынан, квартира жагынан дагы ким кандай жардам бере алса, кайдыгер карабайлы сураныч. Биз, кыргыз эли, кыргызстандыктар, кандай улут, кайсыл аймактан болбосун, ар дайым бирге болгонбуз, дагы да бирге болобуз. Бул байкебизди бул абалдан чыгат деп ишенебиз. Мулкуш деген айылынан болот экен. Бул жакта жаткан жери жок, паспортун жоготуптур, жардам сурап атат нарындыктардан. Күндө ушул жакта жүрөт экен, Шоссе Энтузиастов метродо. Күндө келем дейт, ушул жака келип жардам кылып койсок болот экен. Кайдыгер карабайлы, нарындык бир тууганыбызга. Мага окшогон деген кыргыз мекенине кайтып куттолор. Кудай деген кургалбайт, билем, кур намысты курчанып жүрөм.